Маликова 91-деги экинчи этап батирлер ушу үстүдөгү жылдын 3-чү квартал менен 4-чү кварталдын кесилишинде тапшырабыз. Жогорку баасы $1400 деп айтылган эле, ошол кимдер алат $1400? Ориентир менен $750 деп атабыз. Бул чарчы метр боюнча. Бул минималдуу баасы, э? Бул минималдуу баасы. Төлөй албай калган учурда кандай болот? Төлөй албай атса, суммасы чоң болот. Анда биз кичирээк батирди сунуштайбыз. Аймакта туруп Бишкектен үй алса болобу? Ким кайсы аймакта же кайсы шаарда өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзсө, 50% үлүш менен алгандар булар кезексиз үй алышат да, ушундайбы? Жалпы жоон менен 25-жылы 7000 батир тапшырылган болот. Саламатсызбы, кабар агенттигинин көрүүчүсү жана окурманы. Биз бүгүн мамлекет тарабынан берилип жаткан ипотекалык үйлөр, аларды алуу жана берүү шарттары, баалары тууралуу кеп калабыз. Бизде конокто мамлекеттик ипотекалык компаниянын төрагасынын орун басары Тилек Жыянбаев. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз. Рахмат. Мына азыркы учурда ипотекалык үйлөр абдан масштабдуу түрдө берилип атат, Биз билгенден ушу былтыртан бери берилип атат үйлөр. Ушул тапта аймактар боюнча жана Бишкек шаары боюнча канча ипотекалык үйлөр курулуп атат жана канча жараныбыз ипотекалык үй менен камсыз болду? Ушундан баштайлы. Бүгүнкү күнү мамлекеттик ипотекалык компания ошол биздин мамлекеттик турак жай программанын алкагында президентибиз Садыр Ноолжобой Жапаровдун тапшырмасынын негизинде 23-жылдан баштап курулуш иштери боюнча өзүбүздүн турак жай фондубузду көбөйтүү боюнча иштерди алып баратабыз. Ошо 23-жылдан баштап ошо бүгүнкү күнгө чейин курулуш иштердин саны 60 миңге жакын болуп калды. 60 миң батир бул жалпы жоону республика боюнча. Бул курулгандар анан курулуп келаткандар. Ошо 60 миңдин ичинде 2147 батир ушу Бишкек шаарында декабрь айынан баштап ушу апрель майына чейин биз ачкычтарын тапшырдык. Бүгүнкү күнү биздин турак жай программанын катышуучуларына. Катышуучулар булар ким? Бул үлүштүк курулуш менен алган батирлер. Батирлердин жартысы үлүштүк курулушка багытталган, квотасы бекитилип. Андан тышкары дагы ошол өзүңөр билесиңер жердин тартыштуулугу боюнча Бишкек шаары боюнча Бишкекте жер жетиштүү эмес. Ошонун негизинде биз мамлекеттик органдардан жана жергиликтүү өз алдынча башка органдардын жер тилкелерин өзүбүзгө алып атабыз. Ошонун негизинде ушул мамлекеттик органдардын биздин эле кезекте турган жарандарыбыз үчүн өзүнчө дагы квота бөлүнүп берилет. Андан тышкары калгандардын баардыгы бул ушу биздин кезекте турган жарандарыбыз 3 багыты менен алышат. Бул льготалык ипотека, бул бюджет тармакта иштеген жарандарыбыз. Доступная ипотека, бул жеке тармакта иштеген жарандарыбыз жана социалдык ипотека, бул катмарлуу категориянын биздин жарандарыбыз. Ошондо андан тышкары дагы биз ушу май айында өзүңөргө белгилүү болгондой Жалал Абад облусунда, Жалал Абад шаарында жана Сузак районунда 879 батирди тапшырдык. Бул аймактар боюнча биринчи жолу берилди, Жалал Абадка? Аймактар боюнча бул биринчи жолу берилиши. Анын ичинде 639 бул Асман 1 Жалал Абад шаарында жана Асман 5 бул ошо Сузак районунда 240 батир. Быйыл жалпы республика боюнча ГИК пландаштырып аткан бул дагы 4000 батирди тапшыруу. Анын ичинде ошо Бишкек шаарында Маликова 91-дин дарегиндеги экинчи табында дагы ачкычтарды тапшырабыз. Андан тышкары дагы ошо Молдо Басана көчөсүндөгү батирлерди тапшырабыз. Жана Волкова Куснайская көчөсүндөгү дагы ошо батирлердин биринчи табын тапшыргандабыз. Ушул жерден быйылкы жылдын эсебине кире турган болсо, ошондо кайсы учурда берилип калат? Мисалы, Маликовада алар биринчи тапшырылат болуш керек, Мисал үчүн Маликова 91-деги экинчи этап батирлер ушу
ушу үстүдөгү жылдын 3-кварталы менен 4-кварталдын кесилишинде тапшырабыз күзүндө. Ошол эле жылдын аягына чейин 4-кварталында Волково-Кустанайская кесилишиндеги батирлерди тапшырабыз. Андан тышкары дагы Молдобасанова 2 дарегиндеги Бишкек шаарында ушул жай айларында тапшырабыз. Андан тышкары ушу региондор боюнча эгерде токтолуп кетсек, ошол эле Жалал Абад облусунда, Жалал Абад шаарында жана Сузак районунда дагы тапшырган жатабыз. Дагы 1,5 миң батирди Нарын облусунун Нарын шаарында жана Кочкор районунда, ал жакта дагы 430 батирди тапшырган атабыз. Талаш шаарында Алымкулова 111 дарегиндеги дагы турак жай комплексте 319 батирди дагы ушу жылдын аягына чейин тапшырганга планыбызды коюп атабыз. Андан тышкары Ысык көл облусунун Каракол шаарында 1-чи этабында, ал жакта дагы ири турак жай комплекс курулуп атат. Ал жактан ушу дагы 420 батирди ушу 1-чи этапта тапшырган атабыз. Ошондо жалпы жоон менен ушу республика боюнча биздин план койгонубуз боюнча дагы 4 миңди тапшырабыз. 3 миңди буга чейин тапшырдык, дагы 4 миң тапшырсак, ошондо жалпы жоон менен 25-жылы 7 миң батир тапшырылган болот. Аймактардагылар ушу быйылкы жылдын эсебине киргендер, Быйылкы жылдын эсебине. Жарандар азыркы тапта мына ипотекага үйлөрдү алышып атат. Бул абдан жакшы, албетте. Анан ошол эле учурда документтер колдоруна тиеле экен. Документтер өзү канча убакытта колго тиет? Бүгүнкү күнү курулуш мыйзамынын негизинде биздин подрядчик Кыргыз курулуш сервис мамлекеттик ишканасы өз тарабынан ушу ар бир батирдин тиешелүү техпаспорттарын бизге даярдап бериш керек. Эми бул дагы өзүнчө бир процедуралары өзүнчө да бир убакыт алат экен. Анткени деген госприемка деген болот экен. Акт выполненных работ, эми баягы курулуш куруучулардын дагы бир өздөрүнүн процедуралары. Ошонун баардыгы даяр болгондон кийин анан кадастр мамлекеттик мекемеси биз үчүн анан ушу тиешелүү техпаспортду чыгарып беришет. Техпаспорт чыккандан кийин биз четинен жарандарды чакырып, тиешелүү келишимдерге кол коюшуп, тиешелүү атайын ушу ипотекалык механизм менен ушу мамлекет менен кутулуу боюнча графиктерди түзөбүз. Ал графиктин ичинде негизги карыз жана ушу ипотека боюнча пайыздарын ошол жакта баардыгы көрсөтүлөт. Льготалык менен социалдык ипотека боюнча 4%, жана доступный ипотека боюнча жана үлүштүк курулуш боюнча 8%. Батирлердин так баасы кандай эсептелинет? Ошол боюнча айта кетсеңиз. Батирдин так баасы ушу техпаспорт бизге колго тийгенден кийин жалпы аянты аныкталат. Ошол жалпы аянты бизге атайын буйрук менен биздин баланска отургузуп, ушу баланстык баасы менен анан биз ушу тиешелүү графиктерин түзүп берип атабыз. Анткени деген өзүңөргө белгилүү болгондой, башында курулуш жүрүп келатканда батирлердин чарчы метрлери долбоор боюнча аныкталган, кийин анан уже факт боюнча кадастрдын кызматкерлери келип өлчөп кеткенде анан уже башкача чыгып калат. Же азайып калат, 1 метр, 2 метр, же азаят, же көбөйөт. Ошо факт боюнча анан техпаспортко кандай ушу жалпы аянты кандай көрсөтүлсө, ошол жалпы аянты менен анан биз баасын чыгарабыз. Негизи чарчы метри канча болуп эсептелип атат? Бул баалардан айырмачылыктар байкалып атат да, ошол баалар боюнча сөзсүз айырмачылык бар. Анткени деген биз 25 жылга 4% менен берип атпайбыз көпчүлүк батирлерди. Ошондуктан 25 жылдын ичинде инфляция бул акча каражатты баягы жеп коюшу мүмкүн да. Ошондуктан ушу биздин мамлекеттик турак жай программасы туруштук болуш үчүн 25 жыл болобу, 30 жыл болобу, ушул убакытта мамлекеттик ипотекалык компания кийинки өсүп келаткан спрос, кийинки өсүп келаткан жарандарыбыздын, кезекте турган жарандарыбыздын саны көбөйгөн сайын ушул спросту камсыздаш үчүн ушундай
чечимге келгенбиз. Ар бир чарчы метрге өзүнүн баягы хеджирование деп коебуз. Ушул хеджирование боюнча биз ушул айырмачылыгын жаап кетип атабыз да. Анткени деген канчадан башталып атат? Анткени 25 жылдын ичинде инфляция ушу 4%дан эгерде жогору болуп кетсе, андан мамлекеттин программа минуска кетип калбашы керек. Ошондуктан ушундай чечимдер кабыл алынган. Кезекте турган жарандарыбыз баягы ориентир менен $750 деп атабыз. Бул чарчы метр боюнча. Бул минималдуу баасы, Бул минималдуу баасы. Ал эми үлүштүк курулуш менен алган жарандар. Булар ар кандай даректер менен, ар кандай баа менен алып атышат. $850 баштап андан жогору. Ар бир даректе өзүнүн баасы аныкталган. Анткени деген баягы ар бир райондун өзгөчөлүгү бар, өзүңөр белгилегендей. Бул андан бул баягы ар бир райондун өзүнүн баасы бар да, рынок менен аныкталган. Андан тышкары ар бир райондун биз куруп аткан ар бир турак комплексинин өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар. Мисалы үчүн ошол эле инженерлик инфраструктура боюнча бул природный газ бары же жокпу, ошол эле жылуулук боюнча котельная барбы же жокпу, ошол эле Бишкек теплосетинин жылуулук түтүктөрү барбы же жоктугуна жараша биз ушу инфратүзүмдөрдү өзүбүз түзүп атабыз. Ошонун негизинде дагы баасы дагы ушу корректировка болот. Мисалы, кезекте турган ошол 4%, 8% жарандар булар ошо $750 алышат, чарчы метр. 50%дыктардыкы өзгөрүшү мүмкүн турбайбы баалар? Ошондой болобу? Бул жанагы 4 менен 8%дыктар булар кайсыл жерде жайгашканынан көз каранды эмес. 4% менен алгандар булардыкы дагы айырмасы бар. Анткени деген бул жакта дагы ушу рыноктун өзгөчөлүгүнө дагы карап айырмасы бар. Бирок үлүштүк курулуш менен эгерде салыштырсак, кезеги менен алган жарандардын баасы кыйла арзан. Мисалы үчүн ошол эле өзүңөргө белгилегендей, Айтматова 102 дарегинде президентибиз Садыржан Жапаров өзү катышкан тапшыруу аземинде. Ошол жактан дагы аныкталган. Ал жактын баасы 850 деп, кезекте турган жарандар үчүн 850 деп аныкталып берген. Үлүштүк курулуш менен алгандар, алардын баасы ал жакта кыйла жогору. Канча? $950 жогору. Ушул жакта жанагы ынтымак комплекси курулуп атат, ошонун баасы жогорку баасы $1400 деп айтылган эле. Ошол кимдер алат $1400? $1400 менен бул үлүштүк курулуш менен алышат биздин жарандарыбыз. Бул үлүштүк курулушка жөн эле сырттан келген жаран ала албайт. Бул программадагы ушу үлүштүк курулуш деген ошол эле биздин муктаж болгон жарандарга каралган. Ошол эле биздин сырт жакта жүргөн, биздин эмгек миграцияда жүргөн биздин мекендештерибиз. Буларга дагы ушундай мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Ал эми кезеги менен алгандар, булардын баасы кыйла арзан болот. $750, $750 ынтымак комплекси. Ынтымак комплексинде ал жактын баасы кезекте турган жарандар үчүн ал жакта ушу Айтматова дарегин менен бирдей болот. 850. Түшүнүктүү. Анан азыркы учурда мына ушул жарандарды көбүрөөк ойлондурган маселе бул үйдү алгандан кийин төлөө процесси башталат да. Төлөй албай калган учурда кандай болот? Жеңилдиктер каралганбы? Сөзсүз, эгерде төлөп келаткан убагында ар бир себептер менен эгерде биздин жараныбыз кыйынчылыкка учураса, биз ал жактан дагы жеңилдиктерди көрүп атабыз, карап берип атабыз. Бул мисалы үчүн биринчи 3 айга биз кандай бир льготалык период беребиз. 3 айдын ичинде ушу жаран башка киреше табып, башка жактан балким башка жумуш таап, ошол менен маселесин чечип кетсе, бул жакшы көрүнүш болот. Эгерде 3 айдын ичинде андай мүмкүнчүлүк табылбаса, анда биз ушул батирди
кичирээк аянтына алмаштырып бергенге дагы сунуштайбыз. Мисалы үчүн эгерде батири чоң болуп төлөй албай атса, суммасы чоң болуп, анда биз кичирээк батирди сунуштайбыз. Төлөмдөрү азыраак болгондой кылып. Анан эми ипотекалык негизде буга чейинки бийлик тушунда дагы алган жарандар бар да. Алар үйлөрүн баягы толугу менен төлөп бүтүп, кайрадан кезекке туруп үй алуу мүмкүнчүлүгү барбы? Же алар бир жолу калгандан кийин ала алышпайбы? Мамлекеттик турак жай программа менен жаран негизи бир эле жолу пайдаланат. Бир жолу алат батирди, ошо менен ошо мүмкүнчүлүгү ошо менен чектелет. Только гана жанакы ушу расширение болуп калбаса эле, эгерде мисалы үчүн 5-10 жылдан кийин эгерде бизден батирди алгандан кийин эгерде үй бүлөдөгү мүчөлөрдүн саны көбөйсө, дагы ушу наристелер төрөлүп же аны менен бирге дагы ушу жарандын дагы киришеси көбөйүш керек. Ушул эки фактор эгерде туура келсе, анда бизден расширение катары чоңураак, чоң аянт батирди алса болот. Бул азыркы учурда силерден алган үйдөн кийинби? Ооба, эгерде бизден батирди алса. Биз курган батирден алса. Буга чейин өздөрү үй таап алышчу эмес беле? Алар кандай шартта каралат? Мүмкүнчүлүк менен пайдаланышпайт. Алар ала алышпайт. Түшүнүктүү. Анан кезек боюнча дагы маселе бар да, кезекке тургандар айтып атат, кезек жылбай атат, сезбей атабыз депчи. Эмне себеп болуп атат? Эң негизги себеп бул өзүңөргө белгилегендей былтыр 24-жылы январынын 30-январында президенттин жарлыгы чыккан. Жарлыгынын негизинде биз ушу ай сайын жогорулап келаткан спроско жооп бериш үчүн биз үлүштүк курулуш механизмин киргиздик. Үлүштүк курулуш бүгүнкү күнү биздин курулуп келаткан турак жай комплекстердин 70%-ын каржылап атат да. Анткени биз ушул үлүштүк курулуш аркылуу баасын жогорулатып, ошол жогору баасы менен үлүштүк курулуш менен ушу биздин катышуучуларды тартып келгенде 70%-ы каржыланып атат. Калган 30%-ын мамлекет каржылап берип атат. Ошонун негизинде биз курулуп жаткан биздин турак жай комплекстердин ылдамдыгын коштук да. Башкача айтсак, 70%-га көбөйдү биздин ылдамдыгыбыз. Мисалы үчүн бүгүнкү күнү эгерде 53 миң жараныбыз жалпы жон республика боюнча кезекте турса, демек биз планыбыз боюнча 100 миң батирди курганга план коюп атабыз. Именно ушу үлүштүк курулуш бизге ушундай мүмкүнчүлүк түзүп берип атат. Эгерде биз үлүштүк курулушту киргизбегенде, биз бүгүнкү күнү ушу 53 миң жараныбыз үчүн, кезекте турган жараныбыз үчүн 20 максимум 22 миң батирди эле курганга мүмкүнчүлүгүбүз болмок да. Ошонун негизинде үлүштүк курулуш негизинде биз ылдамдыкты кошуп атабыз да. Эми туура айтасыз, мына ушу биринчи бул Бишкек шаарында ачкычтарды тапшырбадыкпы? Ушу декабрь айынан апрель айына чейин. Ошол үлүштүк курулуш негизинде үлүштүк курулуштун квотасы бул батирлердин санынын жартысы бул үлүштүк курулуш менен таратылды. Дагы 20% бул ушу кайсы мекемеден ушу жер тилке бизге өтсө, ошо мекеменин кызматкерлери өзүнүн квотасы менен алып атышат батирлерди. Калган батирлер болсо, улар ушу кезекте турган жарандардын арасында таратылат да. Ошондо 3 биздин кезекте турган жарандарыбыз эмнени түшүнүш керек? Бул 3 тизмебиз бар. Льготалык ипотека, булар 60%-ды алып кетип атышат. Доступный ипотека 25%-ын алып кетип атышат. Жана социалдык ипотека, булар батирлердин ошо 10%-ын алып кетип атышат да. Ошо
жалпы эсебинен. Ошон үчүн биз мисалы үчүн 2000 батирди бердик десек, ошондо жарандарыбыз ойлоп атат, ушу 2000 жараныбыз ушу жылыш керек депчи. Мындай эгерде арифметикага кайрылсак, бул цифрлар башкача чыгат. Мисалы 1000 адамга үй бериле турган болсо, 500 үлүштүк менен үлүштүк курулушка кетип атат. 500 ведомстволук квота менен таратылат. Калган мисалы үчүн 350 кете калып атса, 350 ушул кезекте турган жарандардын тизмелерине таркатылат. Анан үйлөр жашаган жери боюнча эле берилеби? Же аймакта туруп Бишкектен үй алса болобу? Ким кайсы аймакта же кайсы шаарда өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзсө, кайсы жактан катталса, эгерде Бишкек шаары болсо, бул Бишкектен алат, эгерде Чүй облусунда болсо, Чүй облусунан алат. Бирок кайра эле ушу Чүй облусуна кайрылсак, эгерде Сокулукта ишмердүүлүгүн жүргүзсө, Сокулук районунан алат, эгерде мисалы үчүн Кемин районунан жүргүзсө, Кемин районунан, Ысык Ата болсо, Ысык Ата, Жайыл болсо, Жайылдан алат. Өзүңөргө белгилүү азыр биз Чүй облусунун Жайыл районунда куруп атабыз. Бул Кара Балта шаарында азыр мына Сокулук районунун Сокулук айылында баштадык. Ысык Атанын Кан шаарында баштадык жумушту, андан тышкары дагы Токмок шаарында дагы курулуш иштери башталды. Ошо менен биз ушу канчалык ушу бизде тизмеде жарандар саны көбөйсө, ушунчалык биз планыбызды дагы көбөйтүп атабыз. Аймактардыкы кандай болуп бөлүнөт? Аймактарда деле ошондой. Шаарда жашагандар шаар, айылда жашагандарчы кандай болот? Ким кайсы жерден кызмат өтсө. Эгерде райондун ичинде кызмат өтсө, райондон алат. Эгерде мисалы үчүн шаарда кызмат өтүп атса, эгерде ошол жумуш иши эгерде шаарда катталса, анда шаардан алышат. Мындай учурда кандай болот жарандар? Эгерде Бишкекте иштеп турган учурда кезекке турду, кезеги жетейин деген учурда аймакка жумушу которулуп кеткен учурда кандай болот? Анда демек бул жаран уже аймактан алып калат. Бишкектен албайт. Анткени деген ушу Бишкекке тиешеси жок болуп калды. Бирок кезеги убактысы менен ошол тиешелүү аймак ушул убактысы менен алып атканда, бул дагы ушу синхронизация болот да кезеги. Ал жактан эч кандай жоготуу болбойт. Түшүнүктүү. Азыркы учурда мекендештерден дагы кайрылгандар абдан көп. Биз кандай шарт менен алабыз депчи. Анан электрондук түрдө толтура алгандар бар, толтура албагандар бар. Ушул мекендештер боюнча кандай электрондук толтуруунун жеңил түрү каралган? Бүгүнкү күнү бизде кезекке туруу бул электрондук түрдө жүргүзүлөт. Эч кандай кагаз түрүндөгү справкалар кереги жок, эч кандай документтердин копиялары кереги жок. Бүт баардыгы электрондук түрдө. Биздин расмий баракчабызда ушул электрондук порталга атайын шилтемебиз бар. Андан тышкары видео инструкциябыз бар. Ушул кадам менен көрсөтүлгөн. Ар бир кадам сайын кандай иштерди, кандай кнопканы басыштыгы, ошонун баардыгы көрсөтүлгөн. Андан тышкары дагы презентация катары жазуу инструкциябыз бар. Кайсы жаран кайсысын пайдаланса, өзүнүн ыктыяры менен кадам менен ушу өзүнүн өтүнмөсүн аягына чейин чыгарат. Эгерде кандай бир түшүнүксүз болсо, эгерде кандай бир кыйынчылыкка учураса, заявканы толтуруу боюнча, анда биздин кеңсебизге келип, биздин кызматкерлерден атайын консультация алып кетсе болот. 50% үлүшмен алгандар булар кезексиз үй алышат, ушундайбы? Туура, булар кезексиз курулуп жаткан биздин турак жай комплекстерден тандап кетет өздөрү. Өздөрү аныктайт, батирдин чоңдугун же кичирегинби, кайсы даректен тандашты, кайсы кабаттан эшик терезеси кайсы жакка чыгарын өздөрү тандай алат. Бирок квота толгондон кийин алар уже бул даректен ала албай калат. 50% квотасычы. Алар уже кийинки курулуп жаткан даректен тандалышат да. Анан мындай дагы суроолор бар. Буга чейин жеке компанияда иштеп жүрүп, акыркы 1 жылда гана мамлекеттик кызматта иштеген жарандар кезекке тура алабы? Бул иш тажрыйбасы канча ал эсептелет? Сөзсүз бүт жарандарыбыз кезекке турганга укугу бар, мүмкүнчүлүгү бар.
эгерде кезеги менен баштапкы төлөмсүз алабыз десе, анда тиешелүү өзүнүн кирешесин тастыкташ керек. Биз алардын жарандарыбыздын кирешесин эч кандай справка карабайбыз. Только ушу түндүк аркылуу алардын ушу төлөп аткан подоходный налог боюнча жана соцфонду боюнча аныктайбыз. Ошо менен тастыкталат да. Ал эми эгерде орто жолдо өзүнүн ишмердүүлүгүн өзгөртүп атса, мисалы үчүн буга чейин жеке тармакта иштеп кезекке турган болсо, анан кезеги уже жакындап калганда эгерде бюджеттик тармакка өтүп кетсе, анда бул жаран эгерде ушу 4% менен алам десе, жеңилдик менен, анда мурунку турган кезегинен чыгып, жаңы кезекке туруш керек, льготалык ипотека боюнча. Анткени деген биз буга чейин льготалык ипотека менен буга чейин турган жарандарды эч кимди жылдыра албайбыз. Бул деген электрондук кезек, эч кандай манипуляция мүмкүн эмес. Ошондуктан ал өз ыктыяры менен бул жактагы кезегин жоготуп, жаңы кезекке туруш керек. Эгерде жок, кезегимди жоготпойм десе, анда ошол мурун турган кезеги менен ошол 8% доступный ипотеканын багыты менен андан ары пайдаланып кетиш керек. Негизи 4%-ка канча жылдык тажрыйбанын негизинде турушат? 1 жылдыкпы, 2 жылдыкпы? Бүткүл биздин багыттарыбыз үлүштүк курулуштан тышкары. Булардын баардыгы ошол 12 ай өзүнүн кирешесин тастыктап бериш керек. Даже ушу эгерде жеке тармакта иштесе, өзүнүн патентин эгерде төлөп атса, биз аны салык кызматынын базасынан биз аны көрө алабыз. Ошо менен тастыкталса эле, ал жаранды кезекке тургузуп беребиз. Демек, акыркы 1 жылда туруктуу иштеген болуш керек экен, э? Эмесе анда бул жарандардын кезекке туруусу боюнча дагы сиз түшүндүрмө бере кетсеңиз, анткени дагы деле баягы аймактарда көбүрөөк ошол тараптан кайрылышат иштегендер. Кайсы сайтка киребиз, кандай шилтемелерди кылышыбыз керек деген суроо талап менен кайрылышат да. Сиз мындай түшүндүрүп айтып кетсеңиз, биринчи кайсы жагына кириш керек? Биздин расмий баракчабызда geek.kg дарегинде атайын шилтемебиз бар. Регистрация на портале же ушу порталдан регистрация өтүү боюнча. Ошол эле биздин расмий баракчабызда эки түрдө инструкциябыз бар. Бул биринчиси видео инструкция, экинчиси ушу жазуу түрүндөгү инструкция. Экөө тең кадам менен көрсөтүлгөн. Ошол кадам менен эч адашпай, эгерде жараныбыз атайын ушу секцияларын толтурса, ийгиликтүү ушу регистрациядан өтүп, андан ары ушу өзүнүн өтүнмөсүн бизге текшерүүгө жөнөтөт. Эгерде кандай бир кыйынчылыкка учураса, ушу толтуруу процессинде, өтүнмөнүн толтуруу процессинде, анда биздин кеңсебизге кайрылса, Чыңгыз Айтматов проспектиси 1/2 дарегибизде биздин атайын калкты тейлөө борборубуз бар. Бул жака келип кайрылса болот. Ал жакта биздин кызматкерлерибиз атайын консультация түшүндүрмөлөрдү көрсөтүп, ушу заявкасын аягына чейин чыгарып бергенге жардам берет. Андан тышкары дагы ушу жылдын январь айында биз дагы Бишкек шаарыбызда дагы бир кенен чоң кеңсени ачканбыз. Бул Байтик Батыр көчөсүндө. Ошо биздин курулуп келаткан ынтымак турак жай комплексинин так жанында. Ал жакта да жаңы кеңсебиз бар. Ал жакта дагы кызматкерлерибиз атайын консультация берет. Ал жака деле кайрылса болот. Аймактарда барбы? Сөзсүз аймактардагы мына биз өзүңөргө берилгөндөй ушу жылдын жаз айларында, биринчи кварталында ушу Күнтүү айылында Чүй облусу боюнча кеңсебизди ачтык. Андан тышкары дагы мына Жалал Абад шаарында Жалал Абад облустук кеңсебиз ачылган. Былтыр дагы биз Ош шаары жана Ош облусу боюнча кеңсени ачтык. Андан тышкары дагы мына быйыл Ысык Көл облусу боюнча кеңсебизди ачтык. Ушинтип кадам менен ар бир облуска биз ушу пландаштырып атабыз. Ушу жылдын
Ошо жылдын июнь июль айларында ушу бүт республика боюнча кеңселерге биздин кызматкерлерибиз уже отуруп атайын өздөрүнүн консультация иштерин биздин жарандар үчүн жүргүзүп берет. Негизи азыркы тапта Бишкек шаарында эң кезекке көп тургандары аймак шаар Бишкек шаарыбызда көп болуп Туура айтасыз, ооба. Эң ушу 53 миң деп атпайбызбы? Биздин жалпы республика боюнча кезекте турган жарандардын саны. Ал эми ушу 53 миңдин ичинде Бишкекте турган жарандардын саны 27 миңге жетип калды. Анткени деген өзүңөр белгилегендей Бишкек бул баягы республикабыздын финансылык борбору, ошо менен биргеликте бул баягы административдик жана ушу бизнести жүргүзгөнгө ыңгайлуу шаар болуп атпайбы? Ири шаар болуп. Ошонун негизинде ушу бизде кезекте турган жарандын саны ушу Бишкекте көп катталган да. А бирок бизде ушу 27 миң бирок ошо менен бирге биз Бишкек шаарында турган кезекте турган жарандар үчүн дагы бир мүмкүнчүлүк түзүп бердик. Эгерде кезеги жетип калса, ушу биз республика боюнча региондордо курулуш иштерди жүргүзүп атпайбызбы? Любой региондон өзү тандап алса болот. Бул Бишкек шаарына эле тийиштүү. Бул Бишкек шаарында турган жарандар үчүн ушундай гана мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Бишкектен любой регионго которулуп кетсе болот кезеги. Мисалы үчүн кимдин кичи мекени Нарында болсо же Таласта болсо, баягы өз дагы ушу кичи мекениме кайтат элем деп эгерде андай максаты бар болсо, ал жака которулуп кетсе болот. Ошо 27 миң адамды канча жылда толук үй менен камсыздап берүү мүмкүнчүлүгү бар? 28-жылга чейин 17 миң жаранды турак жай менен камсыздайбыз. Калгандагы 10 миңди ушу 2030-жылга чейин камсыздап беребиз. Дагы ушу 5 жылдын аралыгында ушу 27 миң бардыгы турак жай менен камсыздалат. Биз ошо айтып атпайбызбы, план коюп атабыз деп өзүбүз үчүн. Ушу 53 миң жаранды турак жай менен камсыздаш үчүн биз 100 миңден ашык батирди куруп беребиз. Ошондо бардыгына жетет. Үлүштүк курулушка да жетет, кезекке турган жарандарга жетет. Жетиштүү болот. Кайрылган мекендештер көппү сиздерге үй алабыз деген? Мекендештерибиз кайрылып атат. Алар дагы өзүнүн өтүнмөлөрүн биздин электрондук порталдан толтуруп, булардын саны дагы ушу 7 миңге жакындап калды. Бул үлүштүк курулуш менен кезекке тургандарды электрондук көрүү мүмкүн эмес, же мүмкүнбү? Ар бир өзүнүн биздин порталга кирип, ар бир өзүнүн личный кабинетине кирип өзүн көрө алат. Порталда биз билгенден социалдык жана сиз айткан 8 анан 4% көрсө болот. 50% да ушул жакта камтылган. Биз өзүбүздүн расмий баракчабызда ушу кезекте турган жарандардын заявкаларын баягы номерлары менен көрсөтүп бергенбиз. Кайсы заявка номеру менен өзүнүн кезекте турган номеру менен көрсөтүп берип атабыз да. Бирок аты жөнүн көрсөтө албайбыз, анткени бул персоналдык маалымат деп эсептелет. Мыйзам боюнча биз персоналдык маалыматты ачык кое албайбыз. Ошондуктан ар бир жаран өзүнүн өтүнмөсүнүн номеру менен өзүнүн кезегин табып көрө алат да. 50%-дары ошонун ичинде. 50%-дыкы болсо, буларда кезек жок. Бул жарандар ушу кайсы жакта бизде фактически катталат сиздерге. Факт боюнча катталдыбы, каттал, булардын кезеги жок. Булар кезексиз кайсы жактан биз куруп атсак, ошол даректен тандап алышат да. Демек, өздөрү каалаганча кааласа быйыл тандап кетет, кааласа дагы бир жылдан кийин келип кетип тандап кетет. Анткени деген быйыл болсо бир даректе куруп атабыз, эндиги жыл дагы башка дарек кошулуп атат, каалаган жактан тандап кете берет. Демек, алар сиздердин офиске барып анан кезекке турушат турбайбы, 50%-дар? Алар кезекке турбайт. Аларда кезек жок. Өтүнмө кантип эле кантип алар өзүнүн өтүнмөсүн ошол эле электрондук түрдө толуктайт. Ошол эле биздин электрондук портал аркылуу бүт баары окшош, бүт буларда ошондой эле текшерүүнү өтөт, кадастр системасын биз текшеребиз. Эч кандай акыркы 3 жыл эч кандай турак жай болбошу керек буларга да. Булардын талабы булар үчүн дагы бирдей талап коюлат.
только ушу булардын кирешесин биз тастыктабайбыз, анткени деген булар 50% төгүп атат. Демек, мисалы үчүн ошол эле биздин сырт жакта жүргөн жарандарыбыз, миграцияда жүргөн жарандарыбыз, алар өзүнүн кирешесин көрсөтө албайт. Булар только ушу 50% төккөнү менен ошентип көрсөтөт да өздөрүнүн баягы кирешеси бар экенин. Соңку суроо болсун, эми ушул сиздердин ипотекалык компаниянын алдыдагы пландар боюнча көрсөңүз. Алда пландар боюнча ушу бул 53 000 жараныбыз кезекте турса, демек ушу 30-жылга чейин 100 000ден ашык батирди куруу республика боюнча. Бул сөзсүз. Андан тышкары ушу расширение механизмди, кеңейтүү механизмди дагы биз өнүктүрөбүз. Бүгүнкү күнү бул ушу бизден алган турак жай, буга чейин бизден алган турак жайды эле гана биз азыр карап атабыз. Кийин анан бир канча жылдан кийин биз ушу кезекте турган жарандарыбыздын саны кыйла суйргандан кийин анан башка дагы ушу кеңейтүү боюнча дагы жаңы механизмдерди иштеп чыгып, дагы жаңы мүмкүнчүлүктөрдү түзүп беребиз. Бүгүнкү күнү ушу мамлекеттин колдоосу менен, жеке президентибиз Садыр Нуржешовдун колдоосу менен көп жеңилдик түзүлүп берди. Бүгүнкү күнгө чейин 21-жылдан баштап бул ушу үстүк пайыздардын төмөндөтүү 4 менен 8%га чейин төмөндөтүлдү. Ушу ипотеканын мөөнөтү узартылды 15 жылдан 25 жылга чейин. Бул биздин көп жарандарыбыз үчүн ушу мамлекеттик турак жай программанын продуктлары менен пайдалануу боюнча, ушу кезекке туруу боюнча көп жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Бунун баардыгы жеңилдетилген да. Тилек мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Урматтуу кабар агенттигинин көрүүчүсү жана окурманы, биз бүгүн дал ушул мамлекет тарабынан берилип аткан ипотекалык үйлөр, аларды алуу жана берүү шарттары, баалар боюнча кеп кылдык. Бизде конокто мамлекеттик ипотекалык компаниянын төрагасынын орун басары Тилек Жыйенбаев болду. Биз ушуну менен эфирди жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуз.